Бүгін күнгө алынған жаңылықтардың маңелі топтому менен бүгін бүгін программасы студияда мен тимур владислав ба. алгач Алғаш қысқача мазмуну менен таанышып алыңыздар баш мұйзамдың жаңы долбооруна ылайык еңеш кеңеш токсон мандаттуу болоору күтүлүүдө журналисттер эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу инауграцияга чақырылған жоқ. бишкек шаарында фирма маркасындагы жасалма кургак сүт өндүргөн кылмыштуу топ кармалды баш мыйзамдын жаңы долбооруна ылайык жогорку кеңешке токсон мандат берүү сунушталды бул тууралуу конституциялык кеңешменин жыйырма алтынчы январдагы жыйынында айтылды буга парламентке келе тұрған депутаттарды шайлоону партиялық тізме жана мажоритардык система аркылуу өткөрүү сунушталган бүгүнкү жыйында шайлоо системасы көрсөтүлбөгөнү аны жогорку кенеш тандай тұрған айтылды ошондой эле жогорку кеңештин депутатын чакыртып алуу мүмкүнчүлүгү дагы киргизилди конституциянын негизги өзгөчөлүгү эл бийлиги биз аны күчөтөлү дедик жогорку кеңештин депутаттарын чакыртып алуу мүмкүнчүлүгүн киргиздик экинчиден социалдык мүнөздөгү баш мыйзамды түзгөнгө аракет кылдык деди бөрүбашов жаңы айланған президент садыр жапаровдун ант республикалық телеканалдар арқылу түз алып көрсетіліт журналисттер шақырылған жоқ. Президенттің басмасөз қызматының кызматынын ойынша, боюнча иш қатардағы негизинен жарандар коомдук ішмерлер, чыгармачыл жана илимий интеллегенциянын дипломатиялық корпустың өкілдері шақырылған. журналисттердин чакырылбаганын өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаал менен байланыштырышты маалыматка караганда иш чараны онлайн чагылдыруу үчүн шарт түзүлөт ант берүү аземине жеткиликтүү жана чет өлкөлүк жалпыга маалымдоо каражаттарынын жетекчилери конок катары чакырылат бишкек мэриясы окуучулар үчүн он автобус сатып алат бул тууралуу бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу балбак түлөбаев мэриянын жыйынында айтты газ менен жүрө турган он автобус жалаң окуучуларды ташыйт себеби май айынан баштап кеч автобустар жол акысын 15 беш сомго көтөрүшөт учурда маршруткалар элди күндүз 10 сомго кечкисин 12 сомго ташыйт айдоочулар жол кирени 15 сомго көтөрүүнү талап кылышкан алар унаа тетиктери күйүүчү май кымбаттагандыктан чыгымдары акталбай жатканын айтышкан Балбақ Түлебаев ташып келүүчү компания кампания елерімінен сүйлөшкөндөн кийин жол кире қысын 15 беш сомго жогорулатууга болған болгон сунуш иштелип экономика министерлігіне жиберилген 26 январда дүйнөдөгү абанын сапатын текшерген индекс боюнча бишкек шаары эң кир абасы менен дүйнөдөгү эң алдыңкы сапка чыкты абанын сапатын көзөмөлдөгөн world air quality Index боюнча ыш қаптаған шаарлардын биринчиси болуп бишкек андан кийин кытайдын шеньян үчүнчү орунда бангладештин дака шаары турат Авадағы уулуу заттардың көлімі 404 жүз микро бөлім деп көрсөтүүдө мындай көрсөткүчтү адистер саламаттығына саламаттыгына опурталдуу экендиги белгіленет. бишкекте эң булганыч жерлер катары новопавловка айылы 772 жүз жаш бульвары менен боталиев көчөсүнүн кесилиши 769, жүз жаңы қонышу 766 деп өді. деп бир неч айдан бері бишкек авасы гер шаарлардын сап башында турат адистер бұға шаардагы жаңы қонуштардың сапатсыз көмірменен менен ысышы себеп болып жатқанын айтышууда жол тейлі ғызматының жұмышчылары транспорт жана жол министрлигинин имаратынын алдына наразылық акциясына чығышты. алар айлық майынасын толық жана уағында ала албай жатқанын айтууда Наразылық білдіріп чыққандардың бірі қарақол шағарындағы номер 35-інші жол тейлі ғызматындағы жолчу қалыбек Өмірбеков мындай деді. талабыбыз айлық ақыбызды уағындал ала албай жатабыз анан айлықты толық бербей пайыз менен бөлүп жатып қанча сом қайсы айдыкын алганыбызды билбей қалдық. Толық бербей жатышат Бұл маселе өлкө бойынша ұшындай жолчунун айтымында министрликке жүздөй жумушчу келген аларга транспорт жана жол министрлигинин өкілі жолугуп жакын арада маселени чечип берүүгө убада берди кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын түштүк филиалынын мурдагы башчысы мамлекетке келтирген зыянды толугу менен төлөгөндөн кийин камактан бошотулган бұл тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттік комитет қабарлада. Мұрда мурда маалымдалгандай мамлекеттік ишкананын түштік филиалынын мурунку жетекчилиги жана жоопту адамдары көзөмөлдөнгөн чарбалык катышуусу менен жогорулатылган баада мамлекеттик сатып алуу иштерин Қырғыз темір жол ишканасынын түштүк филиалының мұрдағы башчысы темир жол тармағын өнүктүрүүнүн кызыкчылыктарына қаршы келген мұйзамсыз иш аракеттеринин натыйжасында жеке мамлекеттік сатып үшін келтірілген келтирилген суммасы он бир миллион сом болған. 2020 жылдың 14 декабрында жазық процессуалдык кодексінің 98-інші негізінде қармалған, Бішкектін 1-інші май райондық сотының менен 2021 жылдың 14-інші февраліна чейін қамақ қалыңған финансы полициясының бишкек шаардык башқармалығы фрима маркасындағы жасалма құрғақ сүт өндірген кылмыштуу топту кармады мекеменин басма сөз кызматы бишкекте жасалма құрғақ сүт өндүргөн жашыруун цех анықталды. анда сүт санитардық талаптарға жол бербеген шарттарда дайырдалған, бұл факты қылмыш жаза кодексінің 218- жүз же қызматтарды мыйзамсыз жасо бойынша қатты алынды учорда жасалма құрғақ сүт башқа аймағында дағы тарағаны тараганы өді. Мұна ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз кийинки эфирлерден амандашканча сақ саламатта тұрыңыздар.